Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр. Кыргыз шектебиз, достор. Калыбектин тайларын тартабыз азыр. Кара кашка бир тайы жана жерде кашка мына экинчи номердеги бычымдуу тайлар чыгат экен. Бул көрсөтүүдө биз менен чогуу болуп, тайлардын маалыматын биргеликте алалы. Өткөндө бир хан деп чыгарды эле, туугандар, аны дагы сурайбыз. Жаңы тайлар кандай тайлар экенин азыр көрөлү. Калыбек, ассалому алейкум. Кандайсың, Калыбек, ден соолуктар? Жакшы, жакшы, рахмат. Жүрөсүңбү тынч? Тынч. Тайлардын күчтүүлөрүн тандап атасыңбы, Калыбек? Сүйүнчү болуп атат, ака. Колдон келишинче болуп атат, а? Колдон келишинче. Бул чыгарылышта эмне деген тайлар чыгат? Экөөнү чыгарат экенсиң, а? Экөөнү чыгарам, э. Мына биринчиден баштай берели, кара кашка. Бул беш кашка, Замир ака. Беш кашка, төрт буягында ак, пешенесинде кашкасы. Өзүнүн бир кличкасы бар экен. Эмне деген кличкасы бар экен? Жок, ошо беш кашка деген. А, беш кашка. Өзүнүн. Моюндарынын узундугу. Бул тайдын жашы канча болду? Муну биринчи жашынан баштап, Замир ака. Жашынан баштайлычы. Полторашка, ака. Таза полторашка экен, а? Таза, бүт баардыгын. Аябай жакшы тартып койгон эле. Жакшы тартып коюн, айландырып. Болду, болду. Бою да бийик экен. Бою, мен мындай эле айтып коеюн. 1.60, Замир ака. 1.60 сантиметр. Бери ага. Менин боюм эле. Анда турчу жанында. 1.60. Бери агы 1.60 да. Бою узун экен, бою чоң экен. Чыкпайт. Эмне деген порода болду бул? Бул породасы, бул билбейм, ака, точно. Айтыш кыйын, а, смешанный. Жанагы бирде чыгарган немеге окшошураак экен да. Мойнунун узундуктары, а? Караңыздар. Ден соолугуна жооп. Бул төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза. Тик туяктан экен. Тик туяктан. Токточу, туяктарын көрсөтөйүн. Ошондо жазга кунан да бул, а? Жазга кунан бул, кудай кааласа. Жазга кунан. Бул немеге эми көн, Замир ака, жетелегенгечи. А, жетек эми көнүп атабы? Жетелегенге секин секин эми көнүп атат. Калыбек, өткөндө бир хан деп чыгардың эле. Кара. Кечке маал тарткан элек. А, жетелей берчи, жетелей берчи. Жетелегенге эми көнүп атат, Замир ака. Өтө баягындай зардабы жылкы өтө эле. Чарс экен да? Чарс жылкы. Чарс. Өтө эле баягындай потурап. Мына, достор. Беш кашка. Кичинен бери көрсөттүк. Жегендери жакшы экен. Жеген ичкени. Жеп ичкен аябай жакшы, Замир ака. Аябай жакшыбы? Кудай кааласа, жакшы нерсе. Э, бул полторашка малында ушунча чоңбу, а? Чоң, Замир ака. Бул полторашка, 1,5 жаш, бул кудай кааласа, бул эми эки асы деп эле кой, бир жаңы чейин кудай кааласа бир 70ке барса керек. Буюрса, а? Бир. Ушундай темп менен жакшы чоңоюп берген болсо, а? Бастыр, бастыр. Чү, чү, чү. Мына, достор, бул биринчи номер. А. Бунун баасы канча коебуз, Калыбек? Замир ака, бунун баасы азыр аттан дагы тай кымбат болуп атат да. Оо. Алыш, мына жакшы нерсени табыш өтө кыйын болуп атат. Тайдын күчтүүлөрү 500гө чейин чыгып атат өзү. Ошондой болуп атат. Ошондой болуп атат, а? Бунун баасы, ака, 3400 доллар деп койду, Замир ака. 3400. Жакыны. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Мына, достор, боло турган, өсө турган, а? Келип көрүп, бойлорунан бери ченеп көрө берсин, ака. Мына, туугандар, аттын. Бул биринчиси болду. Тай, 1,5 жашар. Беш кашка. Сын мүчө баардык жактарын силерге көрсөтөйүн. Мына үстүлөрү. Негизи мындай караганга жоош бекен? Кармап бакканга, Жоош, а. тараганга. Жетелегенге эми үйрөндү да бул. Мына пешенеси бир жери неме болгон окшойт, а? Бул жерде эмне кичине сыйрып. Сыйрып алыптыр. 3400 доллар. Кийинкини көрсөтөлү анда, а, Калыбек? Кийинкини көрсөтөлү, байлай бер. Мына, достор, турушту караңыздар, экинчи номер. Мына, туугандар, бычымды карап коюңуздар. Бунун азыр дагы маалыматын айтабыз, достор. Жерде кашка. Эми бунун маалыматын берчи, Калыбек. Берке салыштырмалуу бою кичинерээк экен мунун, да? Бунун бою кичинерээк, Замир ака. Толук жашы кандай бунун? Бул дагы толук жашы, бул деле полторашка. Бул деле полторашка. Бул деле полторашка. Мына бунун тиши. Жаныбар. Бир күлүк боло турган ат экен, а? Кудай кааласа. Так. Бою канча? Бунун бою 1.50, Замир ака. 50, а? 1.50. Беркеден караганда салыштырмалуу кичине да. Достор, көрөлү. Бунун немелери кандай болду эми? Породасы? Бунун Айттыбы? породасы баягы мен неме болду го. Феррари деген тай сатканмын Феррари. жакында. Ошого окшошпу дейм, а? Бунун да кличкасы да Феррари бунун. А, бул да Феррари. А, бул да. Ферраринин Ошол менен ошонун экөөнүн линиясы бир. Ферраринин эле жердеси экен да. Алган адамдан алдым да буну дагычы. А. Мына болсо туяктары. Бул деле беш кашкага кирип кетет окшойт бул деле, а? Бул да. Жаныбар ойноктогон тай экен. Көрүңүздөр, баштарын, азыр мүчөсүн, түзүлүшүн силерге көрсөтөйүн. Бунда мына көкүрөк Кабактары. баарын тартып коет. А, кабактары, көкүрөктөрү. Ушуна коюп туруң. Бунун баасы канча дейбиз? Жаныбек ака, бунун баасы Келиштирип айтып кой. Жакынын айтып коеюн эми муну, ака. Жакыны. 2000 доллар, ака. 2000 доллар. 2000 доллар. Тоголок, а? Тоголок 2000 доллар, ака. Мына, достор, 2000 доллар, бул экинчи номердеги Феррари деген жерде кашка болду. Тайды келип көрүп баа бере бересиң, ака. Келип көрүш керек экен, а? Көргөнгө жага турган экен тайлар. Андыктан Калыбектин тандоосу ушул эки тайды чыгардык. Тайлардын маалыматтарын айттык, достор. Бааларын экранга жазып койдум. Номерлер турат. Чалып сүйлөшүңүздөр. Калыбек, тайларың жакшы экен. Соодаңа береке болсун, Калыбек. Рахмат, ака.